Египеттин улуу ханышасынан өткөн атактуу аял дүйнөдө жок. Клеопатра кантип адамдарды ушунчалык таң калтырды? Бул суроого анын кыскача өмүр баяны жооп берүүгө аракет кылат. Белгилүү ханышанын толук аты жөнү Клеопатра жети Филопатр. Птолемей династиясынан болгон. Улуу жеңишчи өлгөндөн кийин Египетти башкара баштаган Александр Македонский Птолемей негиздеген династиясында Клеопатра башкаруучулардын акыркысы болгон. Египеттин болочок ханышасы биздин заманга чейин 69-жылы Александрияда төрөлгөн. Бала кезинен эле ал сарайдагы кыйынчылыктарга жана адам өлтүрүүлөргө күбө болгон. Атасын кууп чыгуу, улуу эжесинин башкаруусу, андан кийин ал эжесинин кайтып келген атасы тарабынан өлүм жазасына тартылышы. Мунун бардыгы Клеопатранын жан дүйнөсүнө терең из калтырган. Бийликке келгенден кийин ал жолдо бара жаткан бардык оппоненттерин, анын ичинде анын туугандарын тез арада жок кылууну туура көрдү. Ал биздин заманга чейинки 51-жылы 9 жаштагы иниси менен бирге бийлик жүргүзө баштаган. Египеттин каада салты боюнча алар үйлөнгөн. Бир нече жыл падышалык кылгандан кийин ал качууга аргасыз болуп Сирияда баш калкалаган. Юлий Цезарь анын тактыга ээ болушуна жардам берди. Ал Клеопатра аркылуу Египетте таасир алам деп үмүттөнүп, ага кызыга баштады. Алардын ортосунда болгон жолугушуу жашыруун өттү. Клеопатраны Цезарьдын бөлмөсүнө чоң төшөк салынуучу баштыкка катып киргизишкен. Клеопатра андан жардам сурап, бир тууганынын кысымына нааразы болгон. Цезарь анын жаштыгына жана сулуулугуна суктанган. Ал элге Клеопатра менен анын бир тууганы чогуу бийлик жүргүзүшү керек деген керезди окуп берген. Бирок Птолемей жетинин жактоочулары козголоң көтөрүп, Рим аскерлеринен жеңилген. Птолемей качып бара жатып, Нилге чөгүп, Клеопатра ханыша бойдон калуу үчүн экинчи бир тууганынын аялы болуп калган. Ошол эле учурда ал Цезарь менен мамилесин улантып, алардын жалпы уулунун пайда болушуна алып келди. Бир версия боюнча диктатор өлтүрүлгөндөн кийин уу колдонуп күйөөсүнөн кутулат. Ал өзүн жана кичинекей уулун Египеттин башкаруучулары деп жарыялайт. Ошол эле учурда Римде жарандык согуш жүрүп, ханыша Египеттин флоту менен өлтүрүлгөн Цезарьдын тарапкерлерин колдойт. Кемелерди душман тосуп алган. Пикирлештер жеңишке жетишкенде, Римдин жаңы башкаруучусу Марк Антоний Египеттен Клеопатраны түшүндүрмө берсин деп чакырат. Ал Афродитада кийинип, кымбат баалуу кооздолгон кемеде көрүнөт жана жаңы Рим башкаруучусунун урматына майрам уюштурушат. Марк Антоний заматта Египеттин ханышасын сүйүп калат. Ошентип Египет Римден көз карандысыз бойдон калат. Ал эми Клеопатра жаңы сүйгөнүнүн жардамы менен өзүнүн эжеси менен кошо башка душмандардан да кутулат. Биздин заманга чейинки 36-жылы Марк Антоний Клеопатрага расмий түрдө үйлөнөт. Бул мезгилде алар 3 балалуу болушкан. Биздин заманга чейинки 31-жылы ал биринчи аялы менен ажырашып, жаңы кирез жазууну чечет. Ага ылайык Клеопатра жана анын балдары мураскөр болушат. Римде алар Египеттин ханышасына көптөн бери каршы болуп келишкен жана бул керез Клеопатрага согуш жарыялоого алып келет. Ханыша менен Марк Антонийдин бириккен флоту талкаланган. Ханышага күйөөсүн өлтүрүү шарты коюлган. Клеопатра Марк Антонийге өзүн өзү өлтүрүү жөнүндө кат жиберет. Ал катты окуп, Марк Антоний өзүн өлтүрөт. Клеопатра ойлогондой болот. Клеопатра өзү жана анын балдары Римге туткун катары салтанаттуу жүрүш менен алынып келгендерин билгенден кийин биздин эрага чейинки 30-августтун акыркы күнүндө өзүн өзү өлтүрөт. Өзгөчө аял болгондуктан өлүмдүн экзотикалык жолду тандап алган. Египеттин кобрасынын тишинен каза болгон.